Егер де мен бүгін шайлоо жақсы өтті деп, туура болды деп айтқан болсам, 100 000 деген ошол қырғыз жарандарының бетіне түкіргендей болып қалам. Мен анты албай. Президенттік шайлоолордун жыйынтыгы, төрттілдіктін тағдыры, Кыргыз-Казак чекарасында Кырдаал жана Россия Федерациясындагы добуш бере албай калган мигранттар жөнүндө өз ой-пикирин билдирүү үчүн бүгүн 19 октябрда президенттикке талапкер Адахан Мадумаров журналисттерге пресс-конференция берди. Анда саясатчы БШК-га билдирүү менен кайрылганын айтты. Демек, алардын шайлоого болгон укугу одоно түрдө тебеленди. Сиздерде маалыматыңыздар бар. Расми түрдө Кыргызстандын жарандарынын 18500'ünü гана рұқсат берилди сыртта жүргөндөрдүн. Демек, 500 000 Кыргызстандын жараны добуш берүү укугунан ажыралды. Бул конституцияны адамдык, инсандык укуктарын тебеледи деген маселе. Бизде 100 000 деген азаматтар уурдалгандан калган добуштарды гана айтып атам. 100 000 деген адамдар бир тыйын акча албай, ишеним көкүрөк оту менен келип, Адахан Мадумаровко деп күн-түн сагалап отуруп добуш бергендерге мен баш ийип таазим кылам. Кыргыз-Казак чекарасында Кырдаал боюнча Адахан Мадумаров эки элдин достугуна кедергесин тийгизип жаткандарга ачууланганын жашырган жок. Казак элинин эл башы, журт башы, бүтүндөй түрк дүйнөсүнүн аксакалы аталган Нурсултан Абишевичке кайрылып кетем. Урматтуу Нурсултан Абишевич, ар дайым кыргыз-казак мамилелерин аябагандай кылдаттык менен көтөрүп, бапестеп мамиле жасап келдиңиз. Мунусунда дагы бир кишинин кесепетинен бүтүндөй журтка зыяны тийбесе деп. Айткан киши айтканын өзү кете берсин ошо сөзү менен өзү. Бирок калдайган калың журт бир зыян тартпаса экен. Нурсултан Абишевич баары бир өзүнүн айткан сөзү бар. Кыргызга менчелик күйө турган азамат менден кийин келеби келбейби билбейм деп. Ошондуктан сиз өзүңүз турган мезгилде бираз муздап бараткан эки элдин ортосундагы мамилени кайрадан бышыктап эле койсоңуз деп кайрылгым келет. 100 000 деген биздин дыйкандардын эмгегин текке кетпесе деп айткым келет. 100 000 деген жаш балдар, сарбоз балдардын оозуна тийчү ырыскларынан ажыратпаса деп айткым келет. Мен расмий түрдө ушундай казак бийлигине кайрылып кетким келет. Кудай буйурса, бул күндөр өтөт. Биздин элдин ортосуну эч ким ажырата алган эмес. Жараткан Алла гана ажырата албаса, кыргыз менен казакты эч ким ажырата албайт. Кече иш күнүн баштаган парламент депутаттарынын биринчи отурумунан көптү күткөнүн, биринчи жыйында шайлоого берген бааларын уккусу келген саясатчы ошол жогорку кеңеште да оппозиция жок экенин айтты. Оппозиционер талапкер деп кээ бир талапкерлерди атап атышты да мен күлкүм келет да. Эмнеси оппозиционер? Мына бириккен эки кишиден эки фракциянын жетекчиси. Шайлоонун кандай өткөнүн парламентте биринчи секундтан баштап трибунадан айтыш керек эле. Жүрөк жок. Анан кантип ишендирди ошончо элди? Парламентте оппозиция жок деп мен айтсам, кээ бир коллегаларым сиздер айттыңыздар эле да, бар го. Эки фракция өзүн оппозиционер деп жарыялады. Жарыялай берет. Мен космонавтмын деп койсо эле космонавт болуп калбайт да. Мына оппозициянын жоктугу кашкайып көрүнүп турат. Бирөө президент, бирөө премьер болом деген кишилер 10 мүнөттөн регламент боюнча сөз алып, жалпы өткөн бүгүнкү шайлоого баа берип коюш керек эле. Кандай дейсиздер? Шайлоо мыйзам бузуулар менен коштолгонун, анын жыйынтыгын кабыл албастыгын биринчи болуп айтып чыккан Адахан Мадумаров учурдагы мыйзам бузууларга макул эмес жарандарды чакырып, улуттук кыймыл түзөрүн билдирди. Кайдыгер эмес кичине бир көкүрөгүндө жалы бар жарандар болгон болсо, мен макул эмесмин деген бир кыймыл. Кыскача айтканда, общенациональное движение я не согласен деп. Мен макул эмесмин. Бүгүнкү мыйзам бузууларга макул эмесмин. Мен макул эмесмин, бүгүнкү кайдыгерликке макул эмесмин. Мен макул эмесмин, бүгүнкү ушундай ашмалтайга макул эмесмин. Мен макул эмесмин, бүгүнкүдөй көз боемоочулукка макул эмесмин. Мен макул эмесмин, бүгүнкүдөй биздин улуттун
кызыкчылыгы тебеленип аткан окуяларга макул эмесмин. Мен макул эмесмин элди сатып алганга. Мен макул эмесмин сатылганга. Мен макул эмесмин менин добушумду каалагандай кылып санаганга. Мына ушул макул эмесминин аркасында аябай чоң маселелер бар. Кеңешмелерди жүргүзөм. Эгерде кимде ким ушул Кыргызстанда болуп аткан окуяларга мен да макул эмесмин деген болсо, катарыма келип кошулсун. Татына Субанова, Дастан Кадыркулов, Next TV күнүн темасы үчүн.